Мен Эркинова Сезимай, ырымдын темасы «Мекеним». Мен төрөлдүм өз мекеним койнунда. Кайы капа эч сезбедим чынында. Жыпар жыттуу гүлдөр өскөн жеримде ырдап, бийлеп, ойноп күзүм сонунда. Жаратылыш кооздугуна суктанам, жан дүйнөмдү сергечүүдөй кубанам. Жаш таланттар өсүп чыкса жарышып, жаркырайт го мекенибиз бул жактан. Кел, мекендеш, биргеликте иш баштайбыз, эли жерди душмандардан биз сактайбыз. Кыргыз туусун желбиретип бийиктикте урпактарга булгабастан биз арнайбыз. Коргоочулар, коргоочулар, мына биздин баатырлар. Колдорунда курал жарак баары бар. Коргойт алар эли жерин бек туруп, көзүн ирмебей, күн түн дебей, талыкпай. Айткылачы, ким бар экен булардай, жанын берип, бүт өмүрүн аянбай, душман келсе, мекен үчүн тик туруп? Коргоочулар коргойт баарын кулатпай. Кыргызстандын чек арасы Баткенде коргоймун деп канчалары шейит кетти. Эр жүрөк, тайманбаган жаштар эле мекен үчүн өз өмүрүн арнап кетти. Комуз көөсө. Кыргыздын улас бабы үч кыл комуз. Кыргызым туралчу эмес комуз көөсөз. Төкмө акын ырчыларын колго алып, ырдашып отурчу да кайгы муңсуз. Комуз көөсүн сагынып угаарымда көөдөнүмө сезим келет бир башкача. Колдон келсе, комузумду күүгө салып ырдап берем, чын дилимден мен тамшана.